Ошентип элдер нааразы кыла берген. Кыргызча түшүнбөйсүң. Эми азыр эми доходный место биздин үчүн жакшы болот. Жака башым катташпайт. Чүчүгө каттабайт. Элди. Эми бери келип алып неме кылышат. Эчинде балдар алтыда беш. Элдер менен чогултуп туруп согласование этпей, сразу өздөрү. Маршрутка толуп келет экен, албай кетет экен. Балдардын баары кечинде суукта калып калат экен. Бу жерде азыр, мына азыр 50%. Жок, мына балдарды чогултуп, тура маршрутка чыгаралы десе, болбой койгон турбайбы? Булар. Бизге 200дөн берелик. Балдар болсо 300дөнбү? Калып калат. Ошол проблеманы, байке, сөзүңүзгө неме, ошол маршрутту мен көтөрүп чыктым. Ошо туура. Көтөрүп чыгып, бригадирге кайрылдым. Бригадирге кайрылып, бизге дедим, маршрут таап бериңиз дедим. Неме кылып, бул жерде балдарыбыз аябай кеч калып, кыйналып атат, суукта ооруп атышат, баарына кирип жүрүп атат десем, ал айтты: биринчиден, бизде маршрут аз деди, төртөө ремонтто деди, төрт эле маршрутум бар. Мейли, жүргүзбөйт эмес, жүргүзүп берейин, немеге, тиги 161дин бригадирин сүйлөшүп берейин деди. Анан кийин 161дин бригадири макул болду. Макул болуп, 2 күн каттады, пока ата энелер толук угуп, уга электе, акчасын толук бере электе, 13 ата эне бергенде эле тиги акчасын кайрып берип, каттабай койду. Ошо менен дагы Тигилер тосуп алып коркутту дагычы. Ошо менен дагы каттабай койду. Ошо менен дагы балдар дагы кеч калып, көчөдө калып атат. Суукта баары азыр ооруп атышат эми. Балдар Ушуну көп бизде азыр. Өтө көп. 18 менен келип, келип атышат. Ар бир үйдө бирден, экиден, үчтөн окуп атышат. Ошентип ач көздүктөрүнө мына 18ге алдырды маршрутты. Жирный местен алдырышты. Анан 18 автобус азыр уруп атат. Тиги тияка уже кетишти. Ушинтип алып туруп дегенен кыйкырышып, бакырышып, ай сайын немени көтөрүштү, тарифти. Башка жактан. Булар өздөрү хан, өздөрү бий болуп атпайбы. Шаардан Байтиге каттайт, 10 сом эле салам. Азыр 15 сом. А биздикилер 20 сом. А вот десең, дагы эле нацияны тыйышпайт. Окуучулар эмне кыласың? Наци тыйгандан да булар кайра коркутуп атпайбы, түшпөгүлө маршруткага деп атпайбы. Эмнеге биз түшпөшүбүз керек? Эмнеге булар өз билгенин кылышат, например? Ошону бирге неме чакырбайсыңар, ошо неме. Отурсаң. Собранияны ким уюштурат деле ошо? Бригадирди чакырбайсыңар, маршалды. Мына жерде негизи мындай болуп атат да, карындашым. Элдерде да билиш керек. Эми адам эле сөз сөз. Мына машина көп болуп калды. Казаны келип беш алты адам колго көтөрүп салып берет. Бир адам.